Нурила апа улгайган адам. Ал үйбүлөсүндө зордук зомбулукка дуушар болууда. Ал эмне кылуусу керек? Help Age International уюмунун изилдөөлөрү боюнча, Кыргызстанда кары адамдардын 3-тен 1-нин ашыгы зомбулукка кабылган. Бирок адатта алар эч кимге билдиришпейт. Алардын көпчүлүгү бул уят деп эсептешет. Туугандарына зыян келтирүүнү каалашпайт же жардамга кайда кайрыларын дагы билбеши мүмкүн. Адатта зомбулук көрсөткөндөр алар менен жашаган эң жакын адамдар болушат. Балдары, неберелери жана туугандары. Ар бир кары адам түрдүү кырдаалга дуушар болот. Нурила апанын балдары ага кам көрүшпөйт. Уагында тамак, дары беришпейт. Муктаждыктарына көңүл кош карашат. Кээде аны жаман сөз менен маскаралашат. А кээде кол дагы көтөрүшөт. Сен бизге жүк болуудасың деп айтып, көчөгө кууп чыгабыз деп дагы коркутушат. Пенсиясын жана үйүн тартып алуулары дагы мүмкүн. Ал эмне кылуусу керек? Ал өзү ишенген адамдарга билдириши керек. Курбусуна, коңшусуна, доктурга же жергиликтүү милиционерге же кризистик борборго чалып, абалын билдириши керек. Ал жерде сөзсүз жардам беришет. Бул маалыматты таркаткыла. Кара адамдар зомбулуксуз жашоого укуктуу.